Жалал Абад облусунун Чаткал районунда 1 литр бензин 75-77 сомдон сатылууда. Бул тууралуу Канышкыя айылдык кеңешинин депутаты Жоодар Атантай уулу Азаттыкка кабарлаган. Ал бензиндин кымбатташы башка тамак аш өнүмдөрүнө таасирин тийгизип, райондо кымбатчылык болуп жатканын айтты. Бензиндин баасы бизде өтө эле көтөрүлүп кетти. Азыр литри 75-77 сомдон сатылып жатат. Кошуна жайгашкан Алабука районунда 58 сом болуп жатат. Мыйзам боюнча монополияга каршы кызмат көзөмөлгө алыш керек болчу. Бул бардык нерсеге таасир тийгизип, карапайым элге кымбатчылык болуп кетти. Чаткалдан Бишкекке каттан 1200 сомдон 2000 сомго көтөрүлүп кетти деп айтты. Монополияга каршы мамлекеттик кызматтын өкүлү Сыргак Оморов бензиндин баасын көзөмөлдөө боюнча өкмөттүн токтому жок экенин, азыр токтомдун негизинде көмүрдүн баасы коюлганын Азаттык радиосуна билдирди. Мындан сырткары Орусияда, Казакстанда бензин көтөрүлүп, министрлер кабинети ушул маселени карап жатканын кошумчалады. Аталган мекеменин Жалал Абад облусундагы өкүлү Фархат Чегебаевдин айтымында Чаткалда бензиндин баасы көтөрүлгөндүгүнө байланыштуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Чаткалда 4 айыл өкмөтү 12 айыл бар. Учурда район боюнча 7 май куюучу жайдын 3-өө гана иштеп жатат. Ишкерлер Чаткалга бензин жеткирүү пайдасыз экенин билдирүүдө. Бул аймак аз бензин колдонуп, чыгымдарды жаппайгаларын айтышууда. Кыргызстандын Нефтетрейдерлер ассоциациясы күйүүчү майлоочу май рыногунда олку-солку абалга байланыштуу 21 октябрда Азаттыкка түшүндүрмө берип, бензин ноябрда 9-10 сомго чейин кымбатташы мүмкүн деген жоромолун билдирген. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, ушул күндөрү орточо баалар бензиндин А95 үлгүсүнө 61 сом 51 тыйын, А92 үлгүсүнө 56 сом 96 тыйын, А80 үлгүсүнө 54 сом 24 тыйын, дизель отунга 51 сом 69 тыйын болуп жатат. Президенттик администрациясынын жетекчиси, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстандын бийлиги күйүүчү майлоочу майлардын баасын туруктуу кармоо механизмдерин караштырып жатканын 22 октябрда Бишкектеги Агротех Экспо 2021 көргөзмөсү учурунда журналисттердин суроосуна жооп берип жатып айткан. Булак Азаттык.